Саламатсыңарбы, балдар? Отургула. Бүгүн кайсы сабак, Денис? Бүгүн кыргыз тили сабагы. Туура. Фильмден сиздер орус башталгыч класстарында кыргыз тилинин тыбыштык өзгөчөлүктөрүн туура сүйлөтүүгө үйрөтүү менен таанышасыздар. Кыргыз ариптери ө, ү, ың жана созулма үндүүлөрдүн окулушу, айтылышы, к, г, ж, ч, ш тыбыштары катышкан сөздөрдү туура окууга жана айтууга үйрөтүү ыкмалары көрсөтүлдү. Окутуунун биринчи жылында окуучулардын сүйлөөсүн өстүрүүгө өзгөчө маани берилет. Азаматсың, эми баарыбыз айталы: ың. Дагы бир жолу: ың. Бул кайсы тамга, Ульяна, айтчы? Бул ы тамгасы. Ушул тамгалар катышкан сөздөр менен бүгүн сабакта таанышабыз. Ошентип, кана, алиппе? Мына алиппе. Коюп койгула. Кана, дептер? Мына дептер. Коюп койгула. Кана, калемсап? Мына калемсап. Азаматсыңар, коюп койгула калемсабыңарды. Бул эмне, Кундуз? Бул бор. Жалпы? Бул бор. Бул сызгыч. Бул сызгыч. Бул кайчы. Бул кайчы. Дагы бир жолу айталы: бул кайчы. Бул кайчы. Бул өчүргүч. Бул өчүргүч. Ö. Ö. Чүр. Чүр. Күч. Күч. Өчүргүч. Өчүргүч. Ульяна, кана өчүргүч? Мына өчүргүч. Балдар, туурабы? Жок. Бул эмне? Бул сызгыч. Дагы бир жолу. Бул сызгыч. Кана кайчы? Мына кайчы. Азаматсың, отура кой, Юля. Бүгүн класста ким дежур? Бүгүн класста мен дежур. Бүгүн кайсы число? 20-март. Жуманын кайсы күнү? Бейшемби. Кана, кайталап коелучу, балдар. 20-март, бейшемби. Созулма үндүүлөр катышкан сөздөр кыргыз тилине таандык. Аны окутууда сүрөттүү сөздүктү пайдаланып, окуучунун сүйлөөсүн өстүрүүгө көңүл буруу керек. Балдар, бүгүн Оюн аркылуу үйрөтүү ыкмасы кызыктуу жана жеткиликтүү болууга тийиш. Сизге эмне тапшырма берилди эле? Сөздөрдү жаттоо, созулма у тамгасы. Сөздөрдү жаттоо, созулма у тамгасы. Балдар, биз азыр силер менен өтүлгөн созулма тамгаларды кайталайлык. Бул кайсы тамга, ким айтат? Созулма а тамгасы. Жакшы. Бул кайсы тамга? Созулма у тамгасы. Туура. А бул кайсы тамга? Созулма о тамгасы. Азаматсыңар. Балдар, силер кайсы созулма үндүүлөрдү билесиңер? Кана, кимиңер айтасыңар? Кана, баардыгыңар кайталап болгулачы. Сен айтчы. Созулма о тамгасы. Туура. Кана, сен айтчы. Созулма у тамгасы. Туура. Сен айтчы. Созулма а тамгасы. Балдар, бүгүнкү биздин темабыз — созулма э тамгасы. Кана, кайталап койгулачы, кайсы тамга экен? Созулма э тамгасы. Созулма э тамгасы катышкан сөздөрдү окуйлук. Баардыгыңар кайталагыла: бе. Бе. Эр. Эр. Ме. Ме. Э. Э. Мээлей. Мээлей. Жээк. Жээк. Жээнбек. Жээнбек. Жээналы. Жээналы. Бул кайсы тамга, ким айтат? Рома, сен айтчы. Созулма э тамгасы. Туура. Кана, Виталик, сен кайталап койчу. Созулма э тамгасы. Бул эмне? Бул бээ. Бул эмне? Бул э. Бул эмне? Бул мээлей. Бул мээлей. Кайталагылачы. Бул мээлей. Биз азыр силер менен «Ким эмне?» деген суроого жооп берүүчү сүрөттөр менен иштейбиз. Кана, ким жооп берет? Ким суроо берет? Света. Кана, Света, сен жооп, суроо берчи. Бул ким? Наташа. Бул окуучу бала. Бул окуучу бала. Бул эмне? Света. Бул ак куу. Бул ак куу. Бул эмне? Сережа. Бул тоок. Бул тоок. А теперь познакомимся с новыми словами из текста. Сады доила. Сады доила. Жасады — сделал, сделала. Жасады — сделал, сделала. Алды — взял, взяла. Алды — взял, взяла. Азыр, балдар, биз силер менен текст окуйлук. Бул канча, балдар? 20. А бул канча? 8. Демек, канчанчы бет болот бул? 28. Анда эмесе ошол 28-бетти ачкылачы. Мына жээк. Мына жээк. Жээкте бээлер. Жээкте бээлер. Эжем бээ саады. Эжем бээ саады. Жээнбек ээр жасады. Жээнбек ээр жасады. Жээналы мээлей алды. Жээналы мээлей алды. Текст боюнча суроолорго жооп беребиз. Ким бээ саады? Ким айтат? Валя, сен айтып койчу. Эжем бээ саады. Азамат, кайталагылачы. Эжем бээ саады. Ким ээр жасады? Сережа. Жээнбек ээр жасады. Азамат. Ким мээлей алды? Жылдыз, сен айтчы. Жээналы мээлей алды. Кайталагылачы. Жээналы мээлей алды. Биз азыр силер менен кроссворд оюнун ойнойлук. Так, кана, бол, тез, тез. Кана, кайсы? Кана, бол, тез. Кана, кана, балдар, туура котордукпу? Ошону которолук. Биринчи топ: лебедь — ак куу, пчела — варежки — девочка — ученик — Экинчи топ кана: берег — седло — сурок — город — тигр — жолборс. Туура, баардыгыңар туура которгонсуңар. Бирок биринчи катарга 5 коем, алар тез бүттү. Экинчи катарга 4 деген баа коемун. Бүгүн ким дежур, балдар? Мен дежур. Кирилл, бүгүн класста кимдер жок? Виталик жок, Вика жок. Алар эмне үчүн келген жок? Алар оору. Отур, отура кой. Бир жылда канча мезгил бар? Люда, сен айтчы, айта кой. Бир жылда төрт мезгил бар. Жакшы. Кандай мезгилдер? Кана, Оля, сен айтчы, айта кой. Кыш, жаз, жай, күз. Жакшы, отура кой. Азыр жылдын кайсы мезгили? Кана, сен айтчы, айта кой. Азыр жаз мезгили. Азыр жаз мезгили, жакшы. Ким мугалим болот? Витя, кел, чык доскага. Бул эмне, балдар? Олеся. Бул эчки. Кыргыз тилиндеги ж, ш, ч Наташа. жана алардын орус тилиндеги өзгөчөлүктөрү үн тууроо аркылуу тааныштырылат. Сүрөткө карата көнүгүү менен туура айтууга жана окууга үйрөтүлөт. Орус тилинде ж, ш, ч тыбыштарынан кийин жалгыз гана и айтылат. Ал эми кыргыз тилинде андай чектөөнүн жоктугу тааныштырылат. Балдар, орус алфавитинде ж тамгасы бар жана кыргыз алфавитинде ж тамгасы бар, бирок алардын айтылышы эки башкача. Жора, Журавлев, журнал дейбиз. А кыргыз тилинде болсо жаздык, жака, жамгыр деп айтылат. Жака. Баардыгыңар айткыла, балдар. Жака. Жаздык. Жаздык. Жылдыз. Жылдыз. Азыр, балдар, китебиңерди 24-бетти ачкыла. Откройте алиппе на странице 24. Люда, сен оку. Жыл, күн. Жапар жылкы багат. Азаматсың. Наташа, сен оку. Жылкы жакшы мал. Баарыңар чогуу ырдагыла. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Дагы бир жолу. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Сүрөттү карагыла. Теперь мы соединим с вами цифры с изображениями на картинке. Кана, баарыңар чогуу. Бир кыз, эки бала, үч дептер, төрт бака, алты дептер, жети каз, сегиз бак. Кана, ким айтат? Кто теперь сам расскажет? Ким айтат? Лена, айтчы сен. Бир кыз. Бул сабакта к, эки г тыбыштарын туура айтууга жана саноого үйрөтүү ыктары, айрым кыргызча сөздөрдү орусча айтуудагы басымдын мааниси, сөз оюндарын пайдалануу көрсөтүлдү. Кыргыз тилинде ким деген суроонун берилиш мааниси, ага карата көнүгүү иштери сунуш кылынды. Мугалимдер бул сабактардын усулдук ыктарын чыгармачылык менен пайдаланууга тийиш. Кана, балдар, азыр биз сөздөрдү кайталайбыз. Мени менен чогуу окугула. Апа. Ата, кыз, бала, китеп, дептер, кашык, бак, каз, кайык, кат, балык, саат, бака. Кана, эми орусча айткыла. Апа, Лена. Апа, мама. Жакшы. Ата, папа. Кыз, Боря. Кыз, девочка. Бала, Боря. Бала, мальчик. Дима. Китеп, тетрадь, ой, книга. Туура. Катя. Дептер, книга. Дептер, Катя. Дептер, тетрадь. Дима. Тетрадь. Тетрадь, туура. Кашык, Боря. Кашык. Ким жардам берет? Кто поможет? Ложка. Кана, бак, Рамиля. Бак, дерево. Каз, гусь. Каз. Каз, гусь. Туура, жакшы, отур. Кайык, кайык. Лодка. Саламат, сен айтчы. Балык, рыба. Саат, часы. Жакшы, отур. Эми, балдар, жаңы тема менен таанышабыз. Познакомимся с новой темой: чтение буквы г. А ну ка все вместе: г, г, г. Чалгы, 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 чалгы. Маша. Чалгы. Отур. Ина. Чалгы. Туура, отур. Саламат. Чалгы. Баарыңар чогуу: чалгы. Жакшы, чалгы. Кагаз, кагаз. Дагы кагаз, дагы кагаз. Ким айтат? Боря. Кагаз. Туура, жакшы. Рамиля. Кагаз. Жакшы. Кагаз. Кагаз. Эми, балдар. Жаңы сөздөрдү окуп чыгабыз. Прочитаем все новые слова. Карга. Чалгы. Торгой. Бугу. Кагаз. Ребята, давайте вспомним, когда мы задаем вопрос «Бул ким?». Катя? Когда касается человека. Туура, отур. Эми, балдар, биз сүрөт менен иштейбиз. Спрашиваем и отвечаем. Ким баштайт? Оля, Боря? Боря, бул эмне? Бул кашык. Оля, бул эмне? Бул бака. Жакшы, отургула. Регина, Вита? Регина, бул эмне? Бул балык. Сен сура, Регина. Вита, бул эмне? Бул каз. Жакшы. Эми, балдар, табышмак табабыз. Отгадаем загадки. Послушайте, угуп тургула. Не дерево, а с листочками. Не рубашка, а сшита. Не человек, а рассказывает. Бул эмне? Кана, дагы, дагы. Максим, сен айт. Бул китеп. Туура, жакшы. Мы день не спим, мы ночь не спим. И день, и ночь стучим, стучим. Идем всегда. Скажи, куда? Бул эмне? Колуңарды көтөргүлө. Дима? Бул саат. Туура, жакшы. А как вы запомнили новые слова? Мы проверим сейчас в игре «Шаг слова». Ким айтат? Рома, сен туура айт. Карга, ворона, чалгы, коса, бугу, олень, торгой, жаворонок, кагаз, бумага. Дагы ким айтат? Ина, сен айт. Ворона, карга, коса, чалгы, олень, бугу, жаворонок, торгой, бумага, кагаз. Жакшы. Балдар, бүгүн силер сабакта жакшы иштедиңер. Все хорошо поработали на уроке. Сабак аяктады. Саламатта калгыла. Саламатта болуңуз.